Так, Ленинградский вокзалдан заказ алдым, 1,57 коэффициент менен. Так, ал жакта ремонт дорога, билбейм кайсыл жака барышымды. Комфорт плюс, 1,57 коэффициент, 23:24. Бүгүн пятница, уйку келгенге чейин иштейбиз. Так, Ленинградский вокзал. Москвада иштеп жүрүп, Кыргызстанга кеткен мекендештерге баарыңыздарга салам. Жумуш, коэффициент жакшы жанып жатат. Кыргызстанга барып эмне кылып жатасыздар? Так, бул жер болсо, сиздер билгендей, метро Красносельский, Ленинградско Казанский жолго баруучу жол. Жөнөдүк. Мына, сиздер билгендей, ужас, ужас болуп жатыр. Левыйдын правыйга киришибиз керек. Көптөгөн таксисттер мына жерге направо киребиз дешет, бирок ал жер платный. Баш аламандын башы башталды ушул жерде. Бизде Ош тарапта, Баткен тарапта галага дейт го. Галага киргендей кирип кетип атабыз. Машинанын башын киргизип алсак болду, ал жагынан чыгып кетебиз. Булар машинанын башын тыгайын деп атат, таризу тыктырбайбыз. Үчүнчү ряддан кирип кетип атат, мынакей, самый крайний ряддан. Черри 04. Ох, бля, у меня пассажир. Здравствуйте. Здравствуйте. Я уже подумала, что... Да, спасибо. А то там вообще невозможно. Да. Улица Перерва, да? Пассажир вышел навстречу, не дал мне заехать на Ленинградский вокзал. Блин, спасибо, таких людей спасает мир. А мы поставим 5 звезд. Так, раз, два, три, четыре, пять. Очень прекрасная пассажирка. Так.